Ошо коомдун кызыкчылыгын коргойлук, ошол жака баралык деп келсек, биринчи сот болсо, Садырова бизди четке кагып койгон: «Силердин кандай кызыкчылыгыңар бар?» — деп, «Силердин эмне укугуңарды бирөө бузуп атабы?» — деп. Бирок Нурумбетов, биз отвод бердик ошол сотко, Нурумбетов генеральный прокуратуранын ходатайствосун кабыл алып, бизди үчүнчү сторона деп киргизген процесске. Биз күндө ошол процесске барып, эмнени көрдүк, ошонун баарын көргөндө ыйлагың келет. Себеби, мисалы, ошо мэрия, горкеңеш биздин укугубузду коргош керек да. Бирок коргогондун ордуна алар эмне кылып атат? Баары туура, бул жерде ушунун баарын туура кылды, мыйзам бузулган жок, ушул ПДП туура эмес, тигиндей мындай деп эле дөдүрөп атышат. Кыргызча мындай карапайым сөз менен айтканда, дөдүрөп атышат. МСУнун баары бизге иштебей, шаардын тургундарына жардам бергендин ордуна биздин мүлкүбүз, муниципальный собственность дегенде эмне? Бул шаардын жарандар, жашаган жарандардын мүлкү деп эсептелет. 19-кылымда Российский академия ушул бактардын баарын эметип, жакшы парктарды жасап берген. Совет өкмөтү ошо парковый зоналарды бизге калтырган. Ресторан, казино, букмекерскийди салып атат. Биздин балдарга ушул керекпи же казино керекпи? Ресторандан башыбыз чыкпай калдыбы? Бизге эмне керек ушу биздин элге? Биздин элге ден соолук керек. Могу көп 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 болуп турбайбы, ушунун баары парк деп эсептелет. Эми ушунун четин, жанакы Ала Тоо турган жери, анан кийин Ала Арчанын каналынын боюндагы жерди баарын, 16 гектар, анан кийин жолдун негизин моундай чийип, 16 гектарды алып койду зонада. Парковый зона болбосо, бул эмне деп айтат? Анда сатканга, арендага бергенге болот. А мыйзам боюнча парковый зона эсептелсе, биякта эчтеке куруу да болбош керек, эч кандай ресторан да болбош керек, капитальный строительство болбош керек.